Назарыңыздарда Kia Rio, туугандар, 2012 жылы чыгарылган, 1.4 механика мотор, коробкада. Могу технический жактарында, ходовой жактарында кыла турчу жерлери жок, баары жакшы, на ходу дейт. Бул Кыргызстан номерде, туугандар. Документациялары ошол тааныш тууганынын атында экен. Страховкасы бир жылга без ограничений, Москвада кенен коркпостон мингенге мүмкүнчүлүк бар. Анан вообще баягысы келбейт экен, штраф келбейт экен, туугандар. Ошонусу мага жакты чынында. Айландырып бир көргөзөйүн абалдарына. Ушундай. Мына ушундай иштери бар, туугандар, бияктарда. Зимний дөңгөлөктөр бар дедиңиз, э? А, зимний дөңгөлөктөр, летний дөңгөлөктөрүнү подарка дейт, ала турган адамга подарка болот дейт, туугандар. Баягы зимний дөңгөлөк турбайбы, коробктору таза экен, чириги жок дейт ылдыйында. Эва ковриктери менен ички салондору. Баягы ручной көтөргүчтү. Ооба, комплектациясы средний болуш керек менимче. Аркы жагынан пробегтерин көргөзүп коеюн. Мониторлору бар экен, подогревтери жок экен, кондиционери бар экен, подлокотник бар экен. Пробегин көргөзүп коелу, туугандар. Баасыны айтыш баягы болуп калды. Баасы 380 дейт, сүйлөшөбүз дейт. Алчуулар болсо реальный штырга, анан кийин алмаштыруу жолдордон жок, коюп бериш жолдордон жок. Мына пробегтери көрдүңүздөр да. Мотор, коробка вообще косяк жок, ходовой частьта вообще косяк жок. Болгону коллектордо трещина бар. Коллекторду либо алмаштырыш керек, либо варт этпеш керек. Күзгүсүндө баягы экен. Аны сразу алып берем, ким алса. Либо акчасын берем күзгүнүн, жаңы күзгүнүн, либо жаңы алып салып берем сразу ошол күнү. Жаңы алып салып берет экен. Мына даяр экен да, туугандар. Кыргыз номерде машина издегендер болсо, как раз жакшы вариант. Дискаларын көрдүңүздөр да, ачылып турат, 16 экен дискалары. Кичине караштырып койсо нарак берактарыны, эл ушул бойдон деле айдап жүрсө боло берет, эч ким тосуп мындай экен машинаң деп айтпайт дегендей да. Ошол машина сатат элем, анан жарнамалар боюнча байланыша албай жүргөндөр болсо, мен бияка номеримди коюп коеюн. Аманда туруңуздар, туугандарым, рахмат. Документтер так болбой, кирди чыкты кылыш керек болуп жатса, мен Сүйүн акени сунуштайм. До конца айдашат. Кирди чыкты кылуучулардын регистрациясын базадан жана кара тизмеден бекер текшерип беришет. 24 саат бою чала берсеңиздер болот. Сүйүн эл кызматында.